Суусамырдагы Чаргынбайдын, Тыйта уулу Чаргынбай ажынын. Бул жерге жакшы маалыматтар жазылган экен, бирок мына эскилиги жетип, шамалдан, жаандан улам айрылып, тытылып калыптыр. Мына Суусамыр айыл өкмөтү, Кожомкулдун урпактары, туугандары ушу Кайдыгер карабай ушуну жаңыртып коюшса, келген кишилер бир топ маалымат алат эле да. 24 жыл коюлган экен да. Бул деле бир кылым болуп баратат да. Немеси кана я? Колу мына. Коюңуз, колуңуз. Бияка жетпей мен ташты эмне кой десе, жетпей таш коюлган турбайбы. Оң колдо. Бул жанагы мына меники жакындап барат экен деп коеюн. Жерден туруп эле кетип калды. Жакындаш кайдан? Караанда. Моң чалып баратат. Караанда. Ушу шыбап эме кийин эле маалымат берилди да. Ошо могу маалыматты чын эле жанагы темирге жазып туруп эле мондай чакан кылып туруп, могу эле бир көзүнө эле батмак сонун кылып, э. Эми буга көп деле каражат кетпейт да. Могу жерге эки жака маалымат коюп, портрет. 24-жылы Тыйта уулу Чаргынбай өлгөндө Кожомкул көтөрүп койгон таш, салмагы 690 килограмм. Муну мондай кучактап туруп эле талай жерге чейин көтөрүп келген да. Ошондо коюлган стилди карабайсың, боз үй түрүндө. Мисалы, боз үй түрүндө.